Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңалықтар маалыматтық қызматы студияда Алтынбек Беделов. Чүй облысының Жайлы райондық ішкі іштер бөлімінің жетекшісінің орынбасары параменен қармағына бүгін расми тақталды. Екі күн бұрда күч түзімдеріндегі өздік бұлақтары шектеу Бішкекте кафелердің бірінде пара алып жатқан жерінен қолға түшкенін хабарлашқан болчу. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалыматына караганда кармалган орунбасар кылмыштар менен жороктордун бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштө оң чечим чыгарууга убада берип, аталган райондун жол коопсуздук бөлүмүнүн инспекторунан 5000 доллара талап кылган. Бул сумманын 40000 сомун алып жаткан жеринен колго түшкөн. Шектүүгө карата опузалап пара алуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда атайын кызматтын башкы башкарма тарабынан тиешелүү ыктам тергөө иштери жүрүп жатат. Кыргызстандын социал-демократиялык партиясынын юстиция министрлигинин сайтындагы маалыматтары өзгөрүп, анда партиянын жетекчиси катары Алтынбек Абдрахманов көрсөтүлдү. Министрликтин маалыматына караганда 5-апрелде Абдрахмановдон КСДПнын жетекчисин, саясий кеңештин курамын жана саясий партиянын жайгашкан жерин алмаштыруу жөнүндө маалымдама келип түшкөн. Ага партиянын 3-апрелде өткөн 18-съездинин протоколунун көчүрмөсү жана жаңы жетекчи Сагынбек Абдрахманов паспортунун көчүрмөсү тиркелген. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча КСДП партиясы кайра каттоодон өткөн эмес. Болгону түшкөн документтердин негизинде сайттагы маалыматка өзгөртүүлөр киргизилген. Эске салсак, Сагынбек Абдрахманов Атамбаевсыз КСДП кыймылын жетектеп келет. Алар 3-апрелде өздөрүнүн съездин өткөргөн. Ал эми Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын бул бөлүгүнө кирбеген 2-жарымы алардын курултайын фейк съезд деп атаган болчу. Паспорт боюнча тендер чыгарууга байланыштуу мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орунбасары Руслан Сарыбаев, Чедар Бахтиев жана Инфоком мамлекеттик ишканасынын башчысы Талант Абдуллаев 2 айга тергөө абагына камалды. Мындай чечимди Бишкектин 1-май райондук соту чыгарды. Бул жетекчилер биометрикалык паспорт бланкын даярдоо боюнча өткөрүлгөн тендерде өз пайдасы үчүн мыйзам бузуп, өздөрүнө тыгыз байланышы бар компаниянын кызыкчылыгы үчүн иштешкен деген шек менен 2 күн мурда кармалышкан болчу. Башкы прокуратура өкүлдөрү бул тендерден мамлекетке 253 миллион сом финансылык зыян келтирилгенин айтышкан. Ал арада мамлекеттик каттоо кызматы кечээ билдирүү таратып, анда биометрикалык паспорт бланкын даярдоо боюнча тендер өткөн жок деп табылганы белгиленген. Ошондой эле тендерде утуп чыкты делген литвалык ишканага мамлекеттик бюджеттен эч кандай акы төлөнбөгөнү, аны менен келишим түзүлбөгөнү да кошумчаланган болчу. Украинада террордук чабуул уюштурууга шектелип кармалган 7 кишинин 2-сүнөн кыргыз паспорттору чыкты. Бул тууралуу Украинанын коопсуздук кызматынын башчысы Василий Грицак билдирди. Анын айтымында кармалгандар Орусиянын жарандары. Бирок Украинанын аймагындагы террордук аракеттерин жашырыш үчүн алар башка эгемен өлкөнүн атынан жасалма паспорттарды колдонуп жүрүшкөн. Тактап айтканда, шектүүлөрдүн жанынан табылган документтер жасалма болгон. Эске салсак, 2017-жылы Украинанын борбору Киев шаарында унаа жарылып, андан өлкөнүн атайын кызматынын жетекчиси набат болгон. Быйыл 4-апрелде да Украинанын атайын кызматынын өкүлүнө кол салып болуп, жабырлануучу аман калган болчу. Украинанын коопсуздук кызматынын башчысы Василий Грицактын билдирүүсүнө караганда, 2 кылмышты тең кармалган топ жасаган. Сот жана прокуратура органдарына бала бакчалардын имараттарын берүү качан токтотулат? Бул маселе бүгүн жогорку кеңеште көтөрүлдү. Анда Бишкек шаарынын Чок ортосунда бала бакчанын имаратында жайгашкан 1-май райондук сотунун башка жака көчүрүү талабы коюлду. Депутат Зиядин Жамалдиновдун айтымында ага бул маселе менен бир топ шаардыктар кайрылган. Эл өкүлүнүн айтымында бул сотто көбүнесе ар кандай карама каршылыктарды, талаш тартыштарды жараткан маселелер каралгандыктан имараттын тегерек четине адамдары көп топтолот. Мындан улам жергиликтүүлөр болсо балдарынын коопсуздугунан чочулап жатышыптыр. Бул 1-май району сотто кандай бир чыр чатактуу маселелер каралат да. Ошондуктан бул жердеги жашоочулар азыр кайрылып жатат ушул башка жака жылдыруу боюнчачы. Эми кече эле биз прокуратуранын, башкы прокуратуранын ушул жерде отчетун уктук эле. Ошондо прокуратура ошол бала бакчалардын имаратына кирип алса, бүгүнкү күндө соттор кирип алган болсо, биз балдарыбызды кайда беребиз анда бала бакчаларгачы? Азыркы күндө бала бакча жетишпей жатса өзү, мындай бала бакчаларды токтотойлу. Сотторго бергенди, прокуратурага бергенди, андан көрө биз бала бакчаларды көбөйтпөйлүбү?
Ошондуктан мен талап кылып кетемин. Бул маселени дагы тез арада карап чечип беришиңиздерди өтүнөмүн. Кечээ кечинде Бишкек Ош жолунун түп ашуусунда жайгашкан Кусейин Көлбаев атындагы туннелдин ичинде май ташыган унаа бузулуп калып, объекттин ичинде унаа тыгыны жаралды. Анын кесепетинен туннелдин ичи түтөп, бир топ жүргүнчү өзүн жаман сезгени окуяга күбө болгон бир топ күбөлөр кабарлашты. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен жол инспекторлору ага чейин жол кырсыгы болушу мүмкүн деген маалыматтарды четке кагып, унаалардын тыгыны май ташыган машинанын туннелдин ичинде туруп калгандан улам келип чыкканын кабарлашты. Анда эки тараптуу каттамдар токтотулуп, бир саатка жетпей трафик жөнгө салынган. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, биздин каналдан алыстабаңыздар.